Ассалам алейкум, достор! Менин атым Крапивка Анатолий. Баарыңар эле тааныйсыңар болуш керек. Инстаграмда блогер, чала бала актер да болуп кетет, Толик Кыргыз деген бала бар. Өткөндө Инстаграмдан видео чыгарыптыр: «Любой кыргызча сүйлөгөн орусту любой жагынан алып коем», — деп. Мобу видео обращение лично сага, Толик. Сен, брат, өтө жаңылып атасың, өтө аша чыгып кеттиң. Сен, бала, мен деп, жалгызмын деп ойлобо. Мына биякта мен турам, менин дагы жүрөгүм кыргыз деп согот. Эркексиңби, кел, любой жактан жолугалы. Кыргыздын салтынан мен сени любой жактан чайнабай жутуп, сезбей да коем, брат. Тиштин арасында эле каласың. Монтип бар го, мына чертип эле коем, сенчи чаңымда эле каласың, брат. Сен кыргызча үйрөнүп, сүйлөшүп, эми сүйлөп келаткан кезиңде мен ошол жерде мугалим болчумун. Так что ойлобо сен мен жалгызмын деп. Катуу сүйлөп койдуң, брат, намыска тийип койдуң. Туугандар, колдоп койгула, комментарийге Толик Кыргызды отметка кылып койгула, көрсүн ушул видеону, жетсин Толикке. Бир айырып таштайынчы бир жолу деп согот. Эркексиңби, кел, любой жактан жолугалы. Кыргыздын салтынан мен сени любой жактан чайнабай жутуп, сезбей да коем, брат. Тиштин арасында эле каласың. Монтип бар го, мына чертип эле коем, сенчи чаңымда эле каласың, брат. Сен кыргызча үйрөнүп, сүйлөшүп, эми сүйлөп келаткан кезиңде мен ошол жерде мугалим болчумун. Так что ойлобо сен мен Баланын таяк жегиси келгенде атасынын сакалы менен ойношот деген ушул. Ассалому алейкум, туугандар! Мен бүгүн силерден алдын ала кечирим сурайм, анткени силер бүгүн Толик Кыргыздын экинчи жагынан көрөсүңөр. Жөжө, мени чайнабай жутуш үчүнчү сен кайрадан төрөлүшүң керексиң. Сен өзүңө көп алып болдуң окшойт. Сен өзүңө көп ишенип алгансыңбы, мен билбейм, бирок мен сеничи кыргыздардын салттарынан айырып коем, ат мингенден жыртып коем, кыргызча сүйлөгөндөн чемичке чаккандай чагып коем сени бар го, кыйналбайм дагы менчи, чын. Бирок, туугандар, бул бала ката кетирип болду го деп ойлойм. Бул түшүнгөн жок каяка киргенин, каяка кимге чакырык таштаганын түшүнгөн жок го деп ойлойм. Ошондуктан мен бул балага мүмкүнчүлүк берем: 24 сааттын ичинен мага видео кайрылуу тартсын, тартып жөнөтсүн. «Толик, кечирип кой, сен чын эле нукура кыргыз экенсиң, мен сенин жаныңда кыргыз эмес экенмин, сен кыйын экенсиң, эч качан Кыргызстанда эки Толик Кыргыз болбойт, сен номер бирсиң, сен кыйынсың, сенин жүрөгүң таза кыргыз деп согот», — деп кайрылуу жазасың. Ошол, салам алейкум. Ассалому алейкум, туугандар! Негизи ойлоп койдум да, мындай карасаң, негр бала кыргыз кызды алып атат, бери жактан карасаң, кыргыз жигит негр кызды алып атат, мен жакта карасаңар, Толик орус кыргыз гүлүмдү алып атат да. Өзү ойлоп койдум, жашоо аралашмай болуп калмай болду го, кандай болуп калды ошондо, э? Ошондой бактылуулук деген ушу да. Өрүк уурдап жеп отурабыз экөөбүз, лапылдатып атат мага, бир да өрүк бербей атат могуңачы. Болбосо бактан түшүрүп берген мен. Алып кел. Ошондой, туугандар, чөнтөктө бир тыйын жок, көткө тепсең түшмөктүрсүң, кирип кетчүдөй болуп атат, бирок экөөбүз бактылуубуз, э? Иә, көткө атпаса болду, азыр бирөө көрүп калды. Көрүп калса, качабыз да. Каяка качасың? Сени берип коем, мен качып кетем. Тамаша, ошол, салам алейкум.